Кытай уруусу Таластын аягындагы Күркүрөө деген жерде жашап, жалпы жонунан Каратал болуп аталат. Мына ошол кытай уруусунан чыккан Карыпбай дегендин жалгыз баласы Кожо жаш эс тарткандан эле чырпыктан жаа, чийден жебе жасап, мылтык менен алышып чоңоет. Кожо жаш бой жетип, 15-16 жашка чыккандан тартып, мээлегенин жаза кетирбеген мыкты мерген болот. Карыпбай жалаң баласы Кожо жаштын өнөрү менен гана жан сактаган карапайым киши болгон. Кытай уруусунан 20 түтүн эл Кожо жашты пааналап, Таластын башы Караколго келип туруп калышат. Кожо жаштын мергенчилиги менен жан сактаган бул 20 түтүн эл мергендин амандыгын тилеп күн кечиришет. Кыргыздын урук ичинде Кытай деген эле жер деп жаткан жерлери Таластын башы Каракул, керилген кең сай төреле, атасы мунун Карыпбай, баласы мерген болду деп кошула көчүп бир жүргөн 20 түтүн деде. Мерген болду Кожо жаш бир атадан жалгыз баш, кызыгы кыйын мылтыктын айлына келбейт бир айча түнөгү болгон аскаташ. Карыптын уулун Кожо жаш, жаш 16дан ашкандан 6 ай тоодо жүрсө да чарчабаган басканга, жаткан жерим маска деп, бешедебең жазган деп, жалгыз тууган дедем деп, жатындан жалгыз элем деп, жашындан мерген кызыккан, кудайы бой берген өнөр деп. Кийгени кийик терисиңе мага десең жүз болсун, бирөөүн койбой терүүчү. Атып салып кийиктин айлыда кабар берүүчү, мергендиктин пайдасын 20 үй кытай көрүүчү. 6 сай бараң асылып, Кожо жаш жүрөт талаада, бата берет тууганың, өмүрүң узун болсун деп, өзүнөн чыккан балага анда мында бир келчүң ат эдем бар деп арага, мергендигинен айла жок, Карыптын жалгыз баласың мылтык жакка калганда артык будун чамасы, айлыда турбай күнүгө жүргөнү тоодун арасы, күнүгө кийгетин дебаң ошо келинин атын кандуу санасы. Мына ошол Кожо жаш мергендин тушунда Зулайка деген кызынан бөлөк карманары жок, башка чукак Каракожоң аттуу кан болот. Каракожонун кызы Зулайка бой жетип турмушкан узар малы келгенде, элиме кабар салам, Зулайка менин балам, кыздын пейлине жаккан сүйгөн теңи алар, калыңга сатып мал алсам кыяматтан арам деп Каракожо элине кабар айтат. Кандын каты үрккөндөй кытай уруусуна да барат. Мен алсам деп ээликкендер бүт кандын шаарына бет алат. Мергенчиликтин кызыгына батып, тескейден теке, будурдан бугун атып жүргөн Кожо жаш мерген кабардын укпай калат. Бийик мунаранын башынан чубаган элге көз салган Зулайканын көөнүнө келгендердин бири да толбой, ушунча көп жан кыз ойлогондой болбой калктын шаабайы сууйт. Ошондо кыз: дагы келбей калгандар болдубу? деп элден сурайт. Кытайлардын бири өз айылындагы Кожо жаштын дайынын айтат. Кыз: ошол жигитти да бир көрсөм, ал да жакпаса, андан кийин дүйнөдөн так өтсөм деп, келген кытайларга Кожо жашты жөнөтүүгө буйрук берет. Кытайлар элине келет. Ошол маалда Кожо жаш да уудан кайткан экен, эли кыздын жайын келсин деген салам дубайын кошо жеткиришет. Мерген да бир көрсөм деген ой болуп, кандай барсам деп толгонуп, акыры элинин кой дегенине көнбөстөн, таанысын менин кимимди, жактырса тийсин дилимди, бузбастан жөнөйм түрүмдү деп, чарыгын бутка тартып, теке тонду кийип, кисесин белге чалып, айдалыга бараң асынып, алача туяк, жез билек жаңгөл чөлүү жалгыз атын минип, мергендик түрүн бузбай кандын айылына жөнөп калат. Мергенди Шабыр деген Зулайканын күңү тосуп алат. Шабыр деген күң эле эки челек суу алып, эшикте бул жүрдү эле. Асынган бараң мылтыктуу адам келдиң өргөгө, суусун коюп жүгүрдүң сыртыдан ой Шабыр көргөндө. Бир келсем деп жүрчү элең, карыптын жалгыз чырагын, 40 кыздын улуу башчысы Зулайкаң угар бекен кулагың. Келди тиккен өргөгө бир көрсөм деген ынагың, эрте туруп барып көр эңсеп жүргөн киши эле. Зулайкаң эми келдиң күйөөм, калың келдиң көзүнчөң, Шабырдын сөзүн карачың, Зулайкадын бир уялттың сүйөгүн. Зулайкаң андан кеп айтат, сүйлөдүң бекер Шабыр деп, пайдалуу болот сабыр кеп күйөөң келдиң дегендей койду белем мурунтан атакем андан калың жеп. Байкуш Шабыр сүйлөйсүң, айтар сөздү билбейсиң, антташкан тегим барга окшоп, мени кайсыл жакка жүр дейсиң? Ташый бер күңүм сууңду, сөздебеймин бунуңду, калың берип койгонсуп, менин кайдан билдиң сырымды? Келбей жатып мактайсың, айтканыңдай жан беле, калыңды качан ал деле, бүлүнөсүң бекерге, күйөөүң келдиң дегендей, менин бир антташкан кебим бар беле. Шабыр күң андан кеп айтат, кыз да болсоң Зулайка, 40 кызга баштык жөнүңүз, кысылган сыптырчыдың кыйынбың айткан кебибиз. Ак куу болуп айланып, асманга учуп чыксаң да, аял дейт биздин жөнүбүз. Артыксыңбың эркектен, айылга келген көп элден табылган жокпуң тегиңиз. Эркекте да артык эмессиң, ошол келишпей таң ушулуу кебигиз. Кытайда мерген келсе де, кыялыңыздан бар элең, калың берген күйөө деп качан айттым мен саган, кабар менен келген соң муну да калк катары көрүңүз. Бу да бирөөдүн жалгыз баласың, олтурган үйдүн сыртынан Зулайкаңа акырын барып карачы, жактырсаң тийгин мергенге, мен боло албайм барачы. Атпайдын бирин жактырбай алат деп ойлоп жүрбөсөң, жесели пайгамбардын баласы. Сен кожоюн, мен күңмүн, анчалык жергең барууга Шабырдын жетпейт чамасы. Жаман көрбөң Зулайкаң, жан болуп тирүү кыбырап, жаралыппыз бул жайга. Жардык кылган сөз эмес, жазуу ошондой заманда. Күлүңдүн көздөп күлөнүп күч алып Зулайчың алба. Келгенден барып көр дедим, а сен менин кебимден кейип уялба. Шабыр күң мындай деген соң Зулайка айтса айтпаса төгүнбү, антым бар эле, барса барып көрөйүн, кокус сыныма толбой калса кайта келип Шабырдын жазасын берейин деп өргөгө жөнөп калат. Жабыктан шыкаалап карап, баардык жери сынына толуп, бир гана кем жери убайымга салат. Мына ошондо Зулайканын Шабыр күңдү чакыртып алып, урушуп тилдеп турган жери. Кылбайсың сөзгөң сабырдың келди деп мерген тынбайсың, мергениң менен парымбы, күйөөм келип калгансып дүң кыласың шаарымды. Мергендиң эрте көргүн деп кыйнадың мынча жанымды. Зулайка, байгаң тиймегин, анчалык сага зарылбы? Адыңды билбей буздуң сен мерген үчүн каныңды. Мындан кийин билип жүр, күгүм, өзүңдүн кайрат адыңды. Атадан жалгыз немекен мекен кылып жүргөнүң акчаламаң аскан төр экен. Атага кызмат кылбаган акылдан жарым кем экен. Өзүмдүн көңүм сүйөргө өткүр болот, мергендин өмүрү келтең кем экен. Алыстан келген мерген деп арзып буга тийбеймин, аз күнү биргең жүрбөймүн. Актай башым каралап, айдайду бетим жаралап. Аталаш тууган жок экен, а мен бунун азабына тартып күйбөймүн. Зулайка минтип тургандан кандаш авыр кеп айтат: акчаң кыл койду меңбедең, арман дүйнө жоктугуң, акылым сенден кембедем. Айтканың мындай, Зулайкаң, алыскын Кытай жергеден атайын келген мергендин өмүрү келтең дегендей жасагадай Кудай сенбедең. Көк чаңгыл койду менбедең, көтөрүп баккан жалгыздын көп өмүрүң көгөрбө. Зулайкаң, жасаган Кудай сенбедең. Шабыр күн атым болбосо, кебетем сенден кембедем. Кайдан билдиң, Зулайка, мергендин өмүрү келтең себебин? Жаман сөз айтып баш тартпа жалгыз туума неменен. Олия болсоң, айтып бераң, ошо мен кайсы күнүңө өлөмүн? Көп адамдың жактырбай көп кеткен немесің, айыбын тапсаң, шабырдын жазасын колго берерсиң. Жашы кыскаң деп кайгыртма бирөөнүн жалгыз немесин. Ачык айтып жооп бер, анча олияң экенсиң. Зулайкаң, көзүң кайсы күнүң өлөсүң? Билесиң кайдан өлөт деп көрөм деп келсең, атайы көңүлү мынча бастатып, Зулайкаң, эмне деген кеңешиң? Көзүңө күңдө билбейсиң, күйөөүңдү билбейсиң. Мен билген болжол сөз болсо, бергенден башкан кишиге, Зулайка, сен тийбейсиң. Ишенбесең сөзүмө, көрөрсүң китеп тарыхтын. Көрүп сүйүп тием деп көп жыйнаттың калыкты. Менин көргөн түшүм ушундай, айтканым туура келбесең, алдырарсың башымдын. Алдыңда жүргөн караптын, өткөзбө бекер өмүрдүң, кетирбе берген тегиңде. Кимдир тирүү, ким өлүк, Зулайкаң, Кудайың берет өмүрдү. Шабыргүңдүн сөзүнө таңданган Зулайка бал китебин ачып караса, чындап эле кожо жашка тиесиң деген жазуу туруптур. Жазуудан аттап кете албаган кыз: «Мен мергенге тиймей болдум, тойду баштай берсин», – деп атасына кабар жибертет. Атасы: «Мергенге тиет кызым, анын каалаганың ушул», – деп шаң кылып, көп элге кабар даң кылып, кудасы Карыпбайды, кудагыйы Бийкечти кашынан алдырып, 7 күнү 7 түн казына оозун ачтырып, тамашасын арттырып, калааган улак чаптырып, өргө тигип, үй жасап, ал өргөнүн ичине не бир сонун асемдүү буюмдарды кызына сеп катары толтуруп, оюндагыдай болтуруп, келген элдин көңүлүн карк кылат. Мергендерди шайлатып, кылдан ичке кыйыкка ат башындай жамбы байлатып, келген элге аттырат. Ошондо көптүн бири да үзө албай, кыйык танабын жөн эле ок коротуп жатат. Ошондо Кара Кожо күйөө баласынын көзгө атар мергендиги тууралуу кабарын уккан экен. «Кыйыктың атып берсин, кызыктың анан көрсүн», – деп мергенге киши жиберет. 12 келин, 10 кыз «Күйөөңдүн өнөрүн көрсөк» деп Зулайканы эмерет. Зулайка да элдин кебине кошулуп, Кожо жашты жамбы атмакка көндүрөт. Ошондо Кожо жаш элинин баарын чогултуп: «Атаң кожоң буйруп, ушул жергең атамын, тойго келген эл бүтүн карап турсун жыйылып». Ушунчадын баарысын кийгизең албай коюшса, койгун чыгар алтынын өзү дөгөй. Кудай буйруп, атайын деп кыйыктың мерген акпараңдың кал деме, челебейдарын куй деме, сүмбөдө октуң кур деме, жетим сүмбөң жеткирип, узун сүмбөң көткүрүп, кулак отун сал деме, бир баскандан котал деп куп талкалап ал деме, балык кулак, кырма таш, барпыратаң чак демиң, милтегең жагып от коюп, ачакай тилдүү машага бекем кыстап ал деме, отура калып бек сайып бетине кармап сал деме, кыйыкка мылтык сун деме, тирүү жандар тирмейип, ошондон тиктеп элең карап тур деди. Машадан түтүн булатты, чапчаңдыгың кушундай, кожо жаш берген бир атты кылдан ичкен кыйыктыңаң, ошо кыйшайтыбаң жергең кулатты. Ошентип Кара Кожогон кызынын себине кашкарлык усталарга жасаткан алма баш деген бараңды кошуп берип, аттап тондо узатат. Айлына келген Карыпбай атпай журтка той берет, аянбастан мол берет. Ай айланып, жыл өтөт, арадан нечен күн өтөт. Мерген баягыдай бастырып, ак бараңдын асынып, аттанып ууга чыкпай калат. Кийиктин этин жеп көнгөн эл келгени жыл маалы толду. Жырга челек этин жеп, мерген ууга чыкпас болду. Балакет келин көрүнөт, башын имерип койду дешип, ушак кыла башташат. Бир күнү мерген түш көрөт. Түшүндө мүшкүл иш көрөт. Бир эле эмес, удаасы менен үч көрөт. Акыркы көргөн күнү чоочуп ойгонуп, алда кимге жорутсам деп толгонуп, анан алды менен алганымын айтып көрөйүн деп ойлонуп, түшүн Зулайкага айтат. Ошондо Зулайка эринин түшүн жоруп турган жери. Мерген, бул айтканың акыл кеп, жалган жоруп койду деп, бул жерде жарыңдың айтпага апыр деп, амал кылып жанынан чыгарбастан жатыр деп. Түшүндүм айткан жолуңду, берчи берген колуңду, жаныңа жок пайдасың ушул бир тебирдин жоругу. Түндөгү көргөн түшүңүз түрү кыйын көрүндү, түштө көргөн ишиңиз белдиктин белгең чалганың, бет алып тоого барганың. Мергендикке пайда жок, мергеним, койгун ишиңде, анда мен белсенип жесир калганым. Чарыктың бутка таңганың, чалың картаң, жарың жаш, чатакка кирбең, кожо жашанда мен зарланып жесир калганым. Алтын туяк, жез билек, атыңды кармап мингениң, атаң картаң, жарың жаш, алган тет сенин үйдөгүң, асынбай таштаң темирдиң, арзып алган Зулайкаң, анда мен азабың тартып күйгөнүм. Келгеним бир жыл убагы, кереги жок мылтыктын, Зулайка, сизден сурадың, ойдун ойдой чапкадың, оокатын элдин тапканың, кырды кырдай чапкадың, кыз алганың тулдатыбаң, ошо кыйын бир мени тартпагын. 30 улак, 40 чебичең атканыңан кубанбаң, опсуз кырдың, кийиктин кай берендин какшатып калбагын бөөдөң убалга. Бул былтыктың койбосоң түбү жолугасың зыянга, караны башкаң салынып, кайгыңдың түшөт мээнете, каалаган ой Зулай жубайга. Асылба мылтык темирге, азабың тиет өмүргүң, айталадан каңгырап, ачка басып жүргөнчө, жүрсөң чүңгөй ойно белиңде. Ушул мылтык түбүндөн уксаң, мергендеги кой сиздин учуратат өлүмгө. Аюулар жүрбөс арсактан, кайберен барбас жалтанган, кайгырып жалгыз турганың, асыл алтын башыңдың агайыңдан бөлгөнүң, адам жок турса кыйындан, ажалың жетип өлгөнүң. Балтыркан жүрөк балапан, пас кылбагын өмүрдүң, келбей жатып кайгыртпа, Зулайка, кой мендей теңиңди. Томсортпо тууган элиңди, тилимди алсаң таштагын, пайдасы жоктун темирди. Өзүм сүйгөн курдашымаң, ушуңа алып коеюн айткан кебимди. Зулайка түшүн так ушундай жоруйт. Түшүм жаман экен деп кожо жаштын көңүлү ооруйт. Капалуу келатсаң, алдынан айылдагы карылардын бири чыгат. Мергендин түшүн кайталап угат. Эттин кынуусун алып калган кары: «Капаланба, чырагым, аялдын айткан кебине отурсун деген чыгар балким жакын ченине. Капаланбай чыга бер каалаган чениңе», — деп түшүн жакшылыкка жоруйт. Кожо жаш: «Ушунуку туура эмеспи? Кантип элең 60тан ашкан, көптү көргөн карыдан Зулайка билгич болуп кетсин? Жөн эле жанынан чыгарбастын амалын кылып жаткан тура», — деп ууга чыкмакка камданып калат. Кожо жаш түш көргөн түнү кайбирин суречкида түш көргөн экен. Эртең менен түшүн текесин ала башкан айтып: «Менин көргөн түшүм анык чын. Кожо жаш деген мергенге тукумубузду түгөл кырдырып алыппыз. Кабарын катуу укчу элем. Карыптын жалгыз баласы мергендик жактан мыкты эле. Түшүмдөн ошол мерген келиптир, азапты колго бериптир. Бу жерде туруп нетели, аскасың чыбыр коргулташ кар өңкүр, бизге жер болбойт, башка жерге көчөлү», — дейт. Алгачында көнбөй, суречки кебин экинчи кайталагандан кийин алабаш көнүп, жер чалмакка жөнөп кетет. Канча бир жердин аралап, ылайыктуу жер таппай келатып, бир жерге келгенде: «Ушу жер дурус экен, бул жагы мергенден бекем», — деп, гүлдөгөн бетегени азыраак оттоп чалып, чарчаган неме тынып калат. Ошондо текени көрүп, артынан аңдып жүргөн Куу Казык деген бир мерген кара мылтык менен бир атат. Атканы курусун, өлчөөсүн албай ашыраң атып алган экен, огу тийбей арманда калат. Октон качкан алабаш акылы кетип, антаңдап суречкиге жетип барат. Керт этип чөп чалбай, кылт этип суу ичпей, текенин жолун акмалап турган суречки алабашка суроо салат: «Бир сонун жер таптыңбың, шашкансып келдиң, алабаш? Бир жайсыз жергең жаттыңбы? Өзөнү кенен өрдөштү, өлтүрбөй турган зоо барбың? Өзөнүн оттоп жайылып, өмүрдүң сүрөр тоо барбы? Калкага раскаң бел барбың? Кар үңкүргөң окшогон кай бирин жүрчү жер барбың? 60 түрдүү чөп чыккан, ак карлуу бийик сай барбың? Адаштырып мергендиң, а биз барып аман бирак алчыңгы жай барбың?» Андалабаш кеп айтатың: «Аралап көрдүм баарысын, ар бир жерден асканы кар өңкүргө тынч жатсам, суречкин кайгылуу сөздү баштадың. Кар үңкүрдөй жер кайдаң, өксүгөн тилиң алам деп, түбүң өлүп калаң таштадым. Кыдырып жердиң таппадым, казатым жетсең төгүлсүн менен кар үңкүрдө жатканым. Карыган кезден калжаңдап, канчалык жердин кыдырткан ой суречкиң сенин тапканың келсе берген атар деп, өзүм болсоң картайдым, өлүм маган катар деп, эскирдиң бүйүс шагым деп, эски тарткан чагым деп, эчкирин айткан сөзүнөн кыйла тоонуңдон кыдырып, ошо кыйналдың а менин, эй жаным», — деп. Кожо жаш: «Бараңды колгон калды, — дейт, — басып жакын барды, — дейт, — шыйрагын салып бекемдеп, кылт этсең тийбейт экен деп, кароолдугуң эки улагаң, ошо көзүнүн акырың чалды», — дейт. Камданган мерген турсун бетеген чөптүң бетке алып, камыштын башын кылт этип тарс дегизең, бир койдуң карап турган эки улак куладың таштан тырп этип. Эки улак таштан кулады, Кара Үңкүрдүн ташына качып чыктың жайылып, калганы көй токтоп турабы? Башынан түтүн арылтпай, басылтпай бараң күндөрүн, маштыгынан карачың, мерген тиктегенин кулатты, тирүү кое берген жок. Бул жерден жалгыз улактың карайын деп бала баш каңкайып ташкан чык дебең, кар эрип көчкүң түшкөндөй, мерген бир аткандан кулатты. Суртеке калдың жыгылып, бирөөнү тирүү койбостон, башкасың түгөл кырылып, актың суудай майларың, ала баштын уругун бирөөүн койбой жайлады. Сураганың койбойт деп, мени коркотко деп ойлойт деп, текенин башын кесип алды дейт, денесин туйлап калды дейт, уктарысың түгөнүп билип тургандон суречке ошо жанынан чуркап барды дейт. Бербедиң, теке курбумдуң өчүккөн кегиң бар бедең, өлтүрдүң далай уругумдуң, өксүсөм көнбөй сөзүмө, өзүңө өзүң кылдыңбы? Какшаттың мерген бендейдиң, казатың жетип күн бүтсө, кайраттанып мактанба, мерген киши өлбөйбү? Жаралган жанбыз баарыбыз, жаратканга жалынып, жатып туруп тилесем, жазаңдыдай сени бербейби? Жалынсаң болбой кайтатып, жалпы уругум кыйраттың, жашым кайткан кезекте жалынтып нечен ыйлаттың, жалдыраттың мендейди. Канча бир сөздөр айтылдың, кай бир энең мен элем, билбедиң мерген баркымдың. Көп өмүр берип жашасаң, көрөрмүн мерген артыңды. Кожо жаш сенин айыңдан аксак болуп алармын. Каардуу суук кыш кетип, жаркырап жылып жаз келсең, жылкычыңа барармын. Курайгырың буздуруп куудурармын ошондо, анык мерген сен болсоң, атып ал мерген денеңде. Карыптын жалгыз баласыңа ошо күч сынашып көрөлүң. Анда мерген сүйлөдүң, эчкинин айткан сөзүнүн эч бирөөсүн сүйбөдүң. Кай бирин аттым жалактан, какшай бербең куп эчкиң, сага мени башынан кас кылып кудай жараткан. Болжолдоймун түшүмдө, каргап жутуп коем деп каңгырып жүргөн суречке, кайтарбам эдим бизимде, атармын бир күндө өзүңдү. Аялуу деген текеңдин азыр башы кесилди, кыюун тапсаң, суречке, кыла бер мага кесирди. Жамандыгын сурай бер кожо жаш мерген баланын, башыма келсең, көрөрмүн эчкинин кылган залалын. Ок курутуп атпастан кууп кармап аламын, аксак болуп жазында барсаң менин кашыма, мылтык менен атпастан жөө кармап албасам, айтышкан антым ушул сөз, алганым Зулай жарымдын, ошон кыштаныңа менин эй башыма. Суречкиң андан кеп айтат: аксак болуп баргандан кууп кармап алыңыз, аксак эчкиң болбосоң, айткандан танып калбаса, карам өлсүн жаныбыз. Антташкан сөздүн ким бузса, төбөсүң бийик көк урсун, төшү жалпак жер урсун. Аксак болуп барганда кууп кармап албасак, мылтыгың алаң жүгүрсөң, ошондо биринчи эле кудай сен урсун. Ошентип суречки менен антташып, мерген алабаштын терисин сыйрып, атына жүктөп алып жөнөп кетет. Ошону менен кожо жаш кышы бою ууга чыкпай, үйүндө жатып калат. Кыш өтүп, жаз келгенде, баягын убадасы боюнча суречки аксак кийик болуп айылга түшөт. Таң эрте турган Карыпбай кырдагы аксак эчкини көрүп, карматмакка жылкычыларына буйрук берет. Жылкычылар жыраңдап, укуругу сыраңдап, артынан кууду, жетпеди. Кыйраңдаган куу эчки койчулардын айылына өтүп кеткени. Койчулары короңдоп, союлдары сороңдоп, жабыла кууду, жетпеди. Амалы күч кайбирин андан даң өтүп кеткени. Эч айбыгып койбостон Кожо жаштын айылына жетти эми. Сур эчкини көргөн кыз келин Кожо жаштын кашына келди, эчкиден кабар берди. Аялдардын атып бериңиз деген өтүнүчүн кыя албаган мерген туштуурдугун түрдүрүп, алма баш менен бир атты. Атты деп ойгон албай, окко жыгылып калбай, эчки кете берди. Ошондо Кожо жаш баягы анты эсине түшүп, Зулайканын кашына келди. «Ант берип койгон элем, ажал жетсе өлөм, ак жалгаса кашыңа кайтып келем», – деп, Зулайканын да, ата эне, ага туугандарынын да кой дегенине көнбөй, сур эчкинин артынан түшөт. Мергенди көргөн амалдуу эчкинин аксак буту соо болуп, алдына түшүп качып берет. Кашкардын тоосун этектеп калжаңдаган куу эчки качса карматпай кетет деп, сары изине чөп салып, сары кара катып кууду, куу изине чөп салып, кубара катып кууду. Кашкардын тоолорун кадуулап, мындан кармай албай ат башыга, андан Кочкордун Кызыл Талаасына, ал жерден да карматпай Жумгалга, Жумгалдан Суу Самырды этектеп Кетмен төбөгө, Кетмен төбөдөн да кармай албай Таластын тоолоруна кууп түштү дейт. Мына ошол Таласка келген кезекте мергендин алганы Зулайка түш көрүп, эртеси таңда туруп Кожо жаштын издеп чыгат. Эчен жерди кыдырып жүрүп, акыры табат. Зулайканы көргөн мерген азыраак тынып калат. Эл жеринин амандыгын сурашып, эчен бир кептен курашып, канча күндүк сагынычтары тараганча сур эчки да азыраак оттоп тыңып алыптыр. Жетип кармаар жер эле Зулайка Кожо жашка убал кылып салыптыр. Куучуңдаган куу эчкиң курсагың тоюп алыптыр, жалгыз куурай түбүнөн эчкиң жан алгансып калыптыр. Шайы кеткен кез эле жанын мыктап алыптыр. Ушу сапар мергенге уштачу жерген келгенден учурашып, Зулайкаң токтотуп бир аз калыптыр. Башынан айткан мергендин кармаар жерин куш эле Зулайкаң кубал кылып салыптыр. Калды кийин кармалбай мергендин кармайын деген жерлериң шалпылдаман кары бар, кийик оттоп жүрүүгө дүйүм чөптүн баары бар. Качып бардың, сур эчкиң, ат ойлок талды булакка алып бардың, эчкиң ээрчитип кең чаткалдын сайына, өрдөчүң эчкиң өзөндөп өзүнөн болжол жайына. Сур эчкиң ойлоп жүрчү экен абылетим масканы, күзгүдөй тунук жалтырак турган экен аскасың. Асканың эчкиң бет алып секирип ташкаң чыкты эме, эчкидей ташкаң жүрүгөн Кожо жаша мерген мыкты эми. Өйдөдөп чыгып барганда, ортодо баскан калганда, кайберендин сур эчкиң караңгы туман салды дейт. Кайда кетип калганың Кожо жаша көрбөй калды дейт. Чыкпай теле билгенде кайда кеттиң, эчки, деп Кожо жаш туруп калдың бир жерге. Сур эчкиң келип тур деме каршындан кызыл күнгөйгө, күнгөйгө келип турабың, али жарык болгон жок эчкидин салган туманы. Жакасын кысаң кармадып жатып туруп мергендин эчкиң жараткандан сурады: кабыл болдуң эчкинин аң, ошондо тилеген аң тилеге мурадың. Алаңгычаң эчкинин ачылды салган тубанын. Кожо жаш тиктеп карасаң, аяк башың керилген асканын орто ченинде каргадай болуп турабың. Каршында турган эчкигең мерген кайгырып жооп кылганы: антташып айткан шерт үчүн эчки калбастан жүрдүм соңуңдан. Атар болсом ак бараң бар эле менин колумда, акыры келип таштадың күзгүдөй таштым бооруда. Аскадан түшсөм жеринде артыңдан калбай мен жүрдүм, антташып айткан кебиңе. Камалдым келип аскага, эчкиң жеттиң го сен да кегиңе. Аман барсам дече элем, ошоң аз калады Кытай элиме. Сур эчкиң анда кеп айтат: «Баласысың гой карыптың, кууп калбай артымдан, туу бүткөнүндөн карыттың. Таманы түштү жыртылып бутуңа кийген чарыктын. Карапайым эмесмин, кай беремин, аныкмын. Айтканым укпай жүрчү элең, эми мерген кандайсың? Сага менин элигимдин таарыттым. Тилекти берсе жараткан, кайрылып жүзүң көрбөссүң аз гана кытай калыктын. Бербейсиңби мергендин уругум таза тергендин? Каргадайдан карышып картайганчаң кутулбай карып жаным сен делде. Далайдан берин кожо жаш тартпадың менден чеңгелде. Таалайыңа кут кылсын ушу турган жерлердин, кайрылып ой жүзүң көрбөгөн ушу кайгырып калган элдердин. Мерген болбой куруп кал, аскадан түшпөй туруп кал. Чөп саргайып күз болсун, таманы кой алдың түз болсун. Туруп кал мерген аскада, тууганга кыйын иш болсун. Кайрылып турган жагыңа карагай чыксын бутактап. Калгын мерген аскада, кара ташты кучактап. Толгодо турган жагыңа долоно чыксын бутактап. Тосулсун жаның аскадаңа, берген бозоргуда ташты кучактап. Кабарың билип Кытайдан тегерек сазга конгондоң, аз гана Кытай тууганың алдыңкы сазга толгондо. Элде дуста жыйганда, карагай кыркып кыйганда, түшүрүп мерген алмакаң аракеттин кылганда, шатың сыдып кыйрасын, атаң менен энеңиз көзүнөн жашын тыйбасын. Каалап алган Зулайкаң кайгырып боздоп ыйласын, ар бир кылган ишиңең эч бир даба кылбасын. Аскадан туруп саргайып арманда көлсүн бир башың. Андан айла таба албайың, аркан жийип чогултуп үстүңдөн аркан салганда, караңгылыкты көрсүн түшө албай кайгырган мерген арманда. Аркан салса жетпесин, кожо жаш качан өлөт деп жорайланып кетпесин. Менден эмес, Кудайдан. Кар үңкүрдө жатканда калтырбай аттың сен бирөөң карыганча, мен сенин кайгыңды тартып жүдөдүм. Кабыл болсун Кудайдан ушул кылган тилегим. Турган жериң зоо болсун, карга кузгун чогулуп, качан өлөт мерген деп кадимкидей жоо болсун. Акыры багаң асылып аска таш болду кудушуң. Каалап алган Зулайкаң караны кийип ыйласын, сөөгүң ташта куурасын, элиң көчүп келгенден эч бир айла кылбасын. Акыры жадап тууганың боюңду ташта мерген деп агайының чууласын. Жерге түшпөй асылып аскада калсын бір башың. Каршыңда кызыл күн көйгөн каалап алган Зулайкаң караны башкаң сатылып, мен кантем деп ыйласын. Алдымбы берген кегимдин алып келсин башыңа ажал күндө өлүмдү. Бир кезекте сен менин сурасам бербей куураттың ала баш теке теңимде. Кайыр кош мерген, эсен бол, кайгы тартыптың кесел бола. О мен айтып бир болдум кебимди. Сур эчки муну айтып, анда мында бир аттап, кожо жаштан ыраактап жөнөп берет. Ачуусу келген мерген ийининен бараңын жулуп алып, асканын төмөн жагында кетип бараткан эчкини бир атты. Мергендиги ушунда бир туягын сыятты. Эчкинин бир буту болду жаралуу. Эми мерген аскада турсун, биз айылындагы атасынан кабар алалы. Атасы Карыпбай бир күнү баласынын аскалуу жалтаң кериде камалып турганын түш көрөт. Эртесин элине түшүн жорутат. Айрымдары алжып калган экен дешип шылдыңдаса, айрымдары балаң тирүү экен деп жоотко түшат. Баласын тирүү деген соң, Карыпбай айлына тынч жата албай баласын издеп жөнөйт. Ар кимден сурап отуруп, акыры баягы түшүндө көргөн аскалуу керини, Абылетимдин аскасын табат. Аскада турган баласы менен жердеги атасынын үн алышып турган жери дейт. Айрылган менен шорумда көз көргөнүң шыпырган, ак шумкар эдең колумдан асылып, куубай эчкидей жүрбөдүң ой балам тобунда. Кайда экенин таба албай кайгырып жүрөт карыппай, калыпсың балам булардай кара таштын боорунда. Айралайын балам деп канаттуу куштар жетпесе, ага кантип барам деп, таптым десем зоодосуң тынбады белин санам деп, карыппай жаның кыйнадың уулум бемен кантти деп, ошондо кайгырбаң коздоп ыйладың. Кожо жашандан кеп айтат: аскадан көрүп ыйлабаң, ата жаның кыйнаба, пайдасыз ата мунуңуз, бакырып ыйлап жаткан мен барбай түшүп уулуңуз. Антташып калган эчкине артынан жетип кармайм деп, аскада минтип туруппуз, кубаладым талбадым, аскагаң чыга бергенде эчкидин куйругунан кармадым, куйругуң чыгып колумдан, билбедим кайда калганын. Андан көрөң атаке, элиңизгең барыңыз, элиңди жыйнап алыңыз, эси бүтүн кишеден Зулайка биздин жарыбыз. Усталардын жыйдырып ыргайдан шатын салыңыз, айласын таап аскадан түшүрүп менин калыңыз, аскадан туруп өлбөсүн азапка туруп жаныбыз. Көп ыйлабаң атакеңа, ошо кыйналбасын эй жаныңыз. Баласы мындай дегенде карыппай тынч алып токтоп тура албай айылга барды. Кожо жаштын жайын айтып элине кабар салды. Эли аскадан түшүрүп алмакка жабыла көчүп калды. Кошо келген Зулайка камалган кожо жашка мындай деп кайрылды: Каргадайдан баш кошкон кагылайым мергеним, далайдан бериң табалбай ушу бүгүн көргөнүм, айласын кандай кылышат аз гана кытай элдериң. Канатым жок учууга камалып турган аскаңды, мергеним каруум жетпейт бузууга, көрдүм бүгүн көзүңдү, укчу мерген сөзүмдү, уларлар чыкпас таштасың, убайым тарткан өзүңдү, пайдасы жок мылтыкка бала кезден асытып, башың көрдүң кесилди. Артыңан издеп келүүгө азамат сенде бала жок, жаталбай карап чыгууга жатындаш жакындага жок, кабарыңдын билерге кайгырчу тууган бири жок, кагылайын жалгызым кайраттуу жакын ини жок, айрылса мерген өзүңдөн атаңдын көрөр күнү жок, алган жарың Зулайка күндө бир жалым болдум чок, актай башым каралап, айдай бетим жаралап, калкымдан издеп сенделеп, канча жердин аралап, табактай беткең таксалып, далай күн издеп таба албай, талаадан жүрдүк какшалып, келин болуп келгениң, келе ойлоп кошулубаң, ошо керилибаң биргеңей баспады. Эчкиген алдатып, азабың тартып аксадык, аксамак турсун чор болдук, азабың тартып кор болдук, жаның секет курманың, жалтаңдын жалгыз боорунда, жармашып мерген турганың, карагай арчаң бадал көп, Кандай кылат тууганың? Анда мерген кеп айтат: тегерек саздын жанында шаркыратмаң аскага, Зулайкаң бекерген ыйлап какшаба, жер көпүрөң салгыла, жетелеп бир бир малыңды, мага күйчүң эл болсо, туш туш жака баргыла, карагай менен нарчанын түз түзүнөн кыйгыла, Зулайкаң курулай ыйлап чыңырбаңа, ошо мындай бир аракет кылгыла. Аркан менен бек чырмап улаштырып жыгачтың жетер бекен шатыңар, алдынан сүйөп көтөрүп асканы көздөйсүң го да. Тегеретең үй тигип, тегерек сазган конушуп, аскадан турган мергендин айтымындан болушуп, таш толтуруп, кум салып, жер көпүрөң салышып, керкич отун кыстарып, аял эркек дебестен арагайдан аларга карагайган жабышып, малдарынан сүйрөтүп, кадагандын ордуна улаштырып жыгачтың аркан менен таңышып, жетер бекен душу деп аракеттин кылышып, алып барып аскаган бергендин ай карай сунушуп, сунган менен жетеби, жип менен таңсаң турабы, карагайдын экөөбү жыгылып кайраң кулады. Шаты жетчүң жер эмесаң, тибедең далбастабаң айткан эй бул кеңеш. Шатыдан айла түгөлүп, айылдан аркан жыйышып, аракеттин кылышып, үстүнөн аркан салмакаң, асканын эң үстүнөн чыгышып, кабаттап аркан салса да, канча аркан жыйнап барса да, аркан салса жетпеди, аракети түгөнүп, айласы жабан кеткене. Кантип издеп кытайлар кайтып келдиң жыйылып, забаласын курулдуп, кытайлар андан кеп айтат: жалгыз берген өзү өлбөй, бизди даңгырат деп айтат. Кырылып кошоң өлгөнчө берген менен кошулуп, биз да кыйноо көргөнчө турган жериң аска деп, эчки кууйм деп жүрүп жолугупсуң ласка деп айтсак боло, мергендиң аң ошо аскада да боюңду ташта деп. Акыры чарчап кытайлар түшпөсүнөн көз жетип, ажырап нурдан көз кетип, акылы менен эс кетип, түшүрөң албай койгон соң, айрылганым ырас деп, атасың байкуш карыпбай айтып турат мурас кеп. Таппадың айлаң аз элиң, аскадан жергең түшө албай, ушубу жалгыз өлгөнүң, карып калган кезимде кайгырып ыйлап атам деп, колуң менен көмбөдүң, кой көрүң күз тумандан коёнатып бергеним, кагылайын бергеним, аскадан түшпөй сен өлдүң, азабың тартып мен өлдүм, көзүм тодо көрбөдүм, кучагым тодо сүйбөдүм, каргадай жалгыз сен жоксуң, кайгысы той тарттым дүйнөнүн. Өйдө чыксаң өбөгүм, ылдый түшсө жөлөгүм, кубат кылган беделим, ажалым жетип өлгөндөн атакем деп чыңырып, артымда калган бедегим. Акыл айлаң бизде жок, аскадан жокпу келериң, жалгыз туума кулунум, сен аскадан, биз жерден, кулунум деп курудум, башыдан салган турбайбыңа, балам ажалды да чалмаң эй куругум. Каргадайдан үйрөнүп кас болдуң балам кийикке, менин калганымдын күйүткө, кантип барам жаныңа, кагылайын көзүнөн, канаттуу куштар жеткисиз, балам калдың быңаска бийикте, алты сай бараң касынган, аяктай ташка жашынган, көк бараң мылтык асынган, көнөктөй ташка жашынган, кабылан жолборс шер аткан, эчки теке кулжадың эсептебей көп аткан, карып кеткен кезимде. Эсимде канчалык калган кызматың калды, балам, эсиңде. Кайгыртып калың эдиңде, калганыңдын кудунум карасканым бетинде. Канатың жасап, кушка окшоп калганыңдын, кожо жаш караңгың жайга кетүүгө. Эстесем, кетет каруум, эки үйгө тийген жарыгым. Эскирген атаң көз өтсүн, ээлөөгө ким болот ээсиз калган малыңды? Ээрчишип берген жүрүүгө, эриксең ойноп күлүүгө, эри балам, ким болот Зулайка сындуу жарыңдын? Карыштың атып эчкиге, караскадан түшө албай калды бутта чарыгың. Картайган карып кишимдин, кайсы адамга айтам зарымды? Калса, балам, жакшы сөз, уккан кулак, көргөн көз. Арткылар айтаң жүрүүгө, баламдын ушундай деп тарыгы. Картайып калган карапбай, кузудум деп чыңырып, кыйдаган үнүң угулуп, кызыл күнгөй аскада кырдалып барып жыгылып, эсинен танып картаң чал эл үстүнөн жыйылып, элесиң болсоң эр төлгөн. Канча айткан менен ата да аскадан туруп боорунда, азаптуу шордуң атам деп, кожо жаш айтып калдың чыңырып. Бешеде бактың жок, перзентим деп чыңырба, дайындармын өзүңдү. Туугадың кытай урууга, түшүп барар айла жок, турамын таштын кырында. Артыгым менен, Зулайха, акыдың бар кишелдең, башкагаң зудай бурулба. Каңтарбай миндим кара боз, кай беренгең болдум дос. Каргадайдан баш кошкон кадыр кечим Зулайкаң, калдыңды кай жесир кайыргош. Айласын кандай кыдамын, аскада жалгыз турамын. Колумдан турат ак бараң, көтөргөн жабдык куралым. Ыйлаган менен түшүрбөйт, асканы кандай кыламын? Жашымдан өстүм талаада, турбадың көңүлүм бүтүндөй. Тууганым ай, сенин араңа жолуктум эчки балага. Курдашыңдан айрылып каалап алган Зулайкаң, кайгыдың жыйба санаңа. Кожо жаш таштан эл жерде өз жанын өзүң кыя албай таң, ошо бой таштаба кулабы келгенге. Ачкадан суусап, мал чуулап, элидан кошоң жададың. Жайсыз конуш жерлерген, ошол ишти көргөндөн ойлодум, эрген кожо жаш өлмөгүм керек экен деп. Ойлодум акыл тапкана, бугурдуктан көрөкчөң аскадан боюн таштоого. Мерген оңтойлонуп жаткана, Зулайкаң андан кеп айтат: тууганың келдиң жыйылып, туш туш жакан карагай кесилип жатат кыйылып. Акылдан кеткен атакең ар бир жерден жыгылып, башынан берген экенсиң азаптуу күнгөң туулуп. Аракет кылдык алуугаң, аскадан аман түшүрүп, айылга көң алып барууга. Калдың берген аскада, кандай кыдан таарынба. Келин кезден кейиттиң, эркин турбай 2 жыл эзилдим берген мен мында. Түгөндүң бедин тилегим, 6 айлык бар бирдеме. Кожо жаш, сенден бедерим канча быктың болсом дан, карады башкаң салынып, кайгыңды кайтартып жүдөдүм. Түгөнгөн экен сууларың, түгүл ажын жок экен, тирелген аскаң турагың. Жаш кезимден айрылып, жалынган күйүп турганым, жабылып оокат кыларгаң жакын жок экен тууганым. Кайрылып учкан каз үрдөк, карала боюм бозу бар. Кадыр кечиң Зулайкаң, каалоом сенден бийлимак. Караңгың жайдан кошуп ал, кызыл боюм бозу бар. Кыз алган жарың Зулайкаң, кыялым сенде, пейлим түз, кыямат жайдан кошуп ал. Анда мергенге айтат: «Кейибегин алганым кетти ичимден арманым, бир эчкинин зарпынан билбедим ташта калганым. Бир берген деп чуулдап алык болдуң, Зулайка, карадың кийип кайгырып, жесирлик күндө калганың. Кыйнабаймын баарыңды, кырбаймын бекер малыңды, эптеп жерген алып кет эскирген карып чалыңды. Эсигиң ал, Зулайка, эсидиң мерген парыңды. Эчкиден кууп таштөлдүм, кимге айтайын зарымды? Өлүүгөң өмүр кыскардың, кайыр куш журтум бары жаш, элиң таштайм жанымды. 6 айлык болсо боюңда эмне деген акыл бар, Зулайкаңга, сенин оюңда? Зулайкаң, эгер кыз туусаң, атын Каныш койдургун. Мергенден калдың перзент деп, бешиккең салып той кылгын. Эркек туусаң, Зулайка, атын койгун Молду жаш. Мергенден калган белек деп, менден тууган жан болсоң, сөөгүмдүң издеп келет деп, ас тоюмдан жок эдиң, аска да кой жаным өтөт деп. Ак бараңдың таштаймын, тебириң түшсөң тегизге, терип алып түйүп кой, түбүндөн болор керек деп. Каары жаман өлүмдөн калың эл сенден бөлүндүм, кадырын эстен чыгарба кайран ой берген тегиңдин деп. Кожо жаш айтканда элидин барын чуулдап, эми берген кулайт деп, уккан кулак, көргөн көз, улуу кичиң дуулдап, калкыдын баарын дарбытып, айласын кандай кыдам деп. Алган жарың Зулайка азабын тартып, кан жутуп, жүрөгүң кызыл чок болуп, жүрө албай калдың токтотуп. Жан кургур кыйын кыймака, эки үч жолуң аскадан таштайм деп боюң, кожо жаш, тура калдың октолуп. Улам муздак суу ичип күйүт деген кыйын иш, күйдү Зулайың от болуп, аял эркек дебестен кантип боюн таштайт деп карап калдың топтолуп. Өмүрүң кыскан көлүүгө өз башынан кыйын иш, өлүмгө жаным берүүгө өксүгөн кыйын капалык түштү Зулай келинге. Өлөм деп бирөө чыңырып, караскадым боорунда, каргадай болуп турганда кандай баатыр эр керек айдыбай тиктеп көрүүгө? Катарлашып кашына калк карашып калды дейт. Куласаң сөөгүн тосом деп курдашың байкуш Зулайкаңа ошо түбүнө жакын барды дейт. Ийдиндегин как баран мерген жудуп алды дейт, бош жеппеден таңды дейт, таштады дейт бараңын. Ар бир ташкаң бир тийип, талкаланып бараңың ошо майдаланып калды дейт. Шибегедей темирдин издеп жүрүп Зулайка зорго таап алды дейт. Мергенден калган белек деп бекем түйүп салды дейт. Өлүүдөн мерген качпадың, өксүп ыйлап чыңырып, өлгөнүм ушул элим деп өзүнүн ой боюн таштады. Эл калкы чуулдап бөлүнүп, эзилип ыйлап, Зулайка кантем деп эмиң жүгүрүп, карыппай жатат бир жерден кайышып, сынып, бүгүлүп. Касаптын сойгон детиндей кайкайган ботур аскага калды дейт ой сөөгүң илинип. Кан чокуган кузгундар калбастан келдиң күйүлүп, өлгөн менен кош өлбөйт, өксүп ыйлап тургандар өртөчкөндөй түңүлүп, кара таштын түбүндө караны кийип, үн тартып, кадыр кечиң Зулайка кайгырып ыйлайт мұң тартып. Жайылган тегиз саз белең, жалгызым жаш өмүрүң пас белең, жармашкан жерден өлгүдөй ошол аскан ажалың жетчү таш беле. Тууганың издеп келди эле, туулган жериң кара кол, турмушуң Кытай элде эле, туйгудум сенден айрыгып. Тулдачу бейбак мен беле тууганым келип ала албай турган жерден өлгүдөй. Туюк жалтаң аска таш сенин турпагың алган жар беле. Өз атаң издеп бар деле, ылайыгың болбодуң, ыргайдай шатың сал деле. Ырыскың сенин элден аз, өксүп кайттык аскадан. Өз элгең кайра кошулбас, берген өмүрүң ай келте жан беле. Караны кийип кайгырып кеткен жан кайтып келеби? Каралуу жесир Зулайкаң бергенден калган белеге. 6 айлык бойдоң баласын аз күндөн кийин төрөдү. Эркек төрөп, Зулайкаң элинин баарын кубанып калды деп берген белегиң. Эркек туусаң, балаңды Молдо жаш деп ат кой деп айтып кеткен дебеспин кече кайра берген белени. Кубанышып мал союп, кучактап жерден алышып, келиниң эркек тууду деп келжиреп калган карыпкаң сүйүнчүң сурап барышып, балалын дебиң ушундай балдар беден карыппай кубанганың ушунча кошо чуркап жарышып, карыппай келдиң кубанып. Кожо жаш кайтып келгенсип, кубаткаң тутуп чыңалып, бир мал союп, байкуш чал элиден батаңды алып, Молдо жаш деп ат койду. Кайгырып жүргөн Зулайкаң капасың чыгып шат болду. Кайра берген жалгыздан аман болсоң дөң, Молдо жаш, ошо бир калганда туягы зат болду.